Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын чоң атасы Абу Талиб, атасынын бир тууганы, Абдулланын агасы Абу Талиб. Пайгамбардын Абдул Муталиб чоң атасы өткөндөн кийин атасынын бир тууганы Абу Талибдин колунда чоңойду. Абу Талиб пайгамбарды тышкы душмандары менен дайым коргоду. Өлүм төшөгүндө жаткан кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Талибдин колунан кармап: «Кул ла илаха иллаллах ашфа инда рабби, ла илаха иллаллах деп иманга кел, Алланын алдында шафаат кылайын кыяматта, ушу келиме менен сага жардам берейин», — деди. Жанында Абу Жахил, башка жаман достор: «Атасуб алихата абак, эй Абу Талиб, ата бабаңдын динин таштайсыңбы, ата бабаңдын динин тилдейсиңби?» Пайгамбарга карайт, пайгамбар колунан карап: «Кул ла илаха иллаллах ашфа инда рабби, ла илаха иллаллах дегин, Раббымдын алдында шафаат кылайын», — дейт. Жанында жаман достор не дейт? «Өлүмдөн коркуп, эми өтөр кезде ата бабанын динин таштап кетесиңби?» — дейт. Үчүнчү жолу: «Ла илаха иллаллах дегин», — дейт, «Алланын алдында шафаат кылам», — дейт. Жаман дос жанында туруп: «Коркпо өлүмдөн, эркек бол, эркек бойдон өткүн, ата бабаңдын динине таштабагын», — дейт. Карап туруп: «Мен ата бабамдын жолунда», — деп жан берет, иманга келген жок. Жаман достун жан берер кезде зыяны тиет.